Саламатсыздарбы кыздар, сиздер менен Перизат Арынова болмокчу. Мен сиздерге азыр кантип статустарга чыксак болот. Статус деген бул биз кантип проценттерге, кандай чоң айлыктарга чыгып алсак болот. Ошол тууралуу айтып кетейин. Мисалы, 6% деген бар бизде Фабирликте. 6%ке сиздер кантип чыгасыздар? 6%ке чыкканда сиздер 200 балл топтошуңуздар керек да. Анан мен эмне үчүн 20 күнгө бөлдүм? Негизи бизде каталог ар 21 күн сайын бүтүп турат. Мен ошон үчүн 20 күнгө эле бөлүп койдум. Ошондо сиздер 200 баллды 20 күнгө бөлгөндө, бир күндө сиздер 10 баллдан кылышыңыздар керек экен да. Ошондо күнүнө бир адамдан актив кылышыңыздар керек экен. Сиздер буну бир адам деле өзү эле жеке жасап койсо болот, 6%-чи. Андан кийин сиздер 9%ке кантип чыгам деп план, бул деген план да, план түзө албай аткан болсоңуздар, 9% бул 600 балл берет. 600 баллды сиздер 20 күнгө бөлгөндө сиздер күнүнө 30 баллдан кылышыңыздар керек экен. Ошондо күнүнө 3 адамды актив кылышыңыздар керек. 3 адамды таап актив кыласыздар. Сөзсүз, ошондо сиздер 3 адамды оңой эле актив кылып койсоңуздар болот да. Мисалы, 3 адамчы, мисалы мына жерде өзүңүздөр жазылдыңыздар, өзүңүздөр жазылдыңыздар дагы бул жака 3 адамды алып келдиңиздер. 3 адамды бул сиңдиңиздер, эжеңиздер, апаңыздар болсун. Ушул 3 адам эле бир күндө күнүнө бирден адам жөн эле табышат да, оңой эле табышат. Күнүнө бирден адам таап отуруп эле 20 күндө сиздер 9%ке чыгып кетсеңиз болот да сизче. Анан 12%ке чыгуу үчүн сиздер 1000 балл топтошуңуздар керек да. 1000 баллды 20 күнгө бөлгөндө бир күндө 50 баллдан чогултушуңуздар керек экен. Ошондо күнүнө сиздер 5 адам актив кылышыңыздар керек. 5 адамды деле, ооба, бир адамга кыйын болушу мүмкүн. 5 адам бирок өтө деле кыйын эмес бир адамгачы. Бирок мындай кылып команда менен биргеликте, тааныштар менен, туугандар менен биргеликте кылганда өтө жеңил болуп калат. Анан мына жерде дагы андан кийин 15%, 1500 балл топтош керек. Аны 20 күнгө бөлгөндө бир күндө сиздер 75 балл кылышыңыздар керек экен. Ошондо күнүнө 7 адамдан актив кылышыңыздар керек. Андан кийин 15%-те дагы токтолуп айтып кетейин. 15%ке чыкканда сиздер төрөсөңүздөр материнский бонус аласыздар. Андан кийин 19%ке чыкканда уже сиздер директорский статуска бир эле тепкич калган болот. 19%ке чыкканда сиздер 2000 балл топтошуңуздар керек. 2000 балл топтогондо ошондо 20 күнгө бөлгөндө бир күндө 100 балл кылышыңыздар керек. Күнүнө 10 адамдан актив кылышыңыздар керек. Уже адамдарыңыздар, командаңыздарда көбөйүп калат да, 10 адамды жөн эле актив кылып коесуздар күнүнөчү. Андан кийин 23%. 23%ди сиздер 3000 балл кылганда, 3000 балл деген бул 300 000 товар оборот болот. Негизи бир балл канча сом болот дешиңиздер мүмкүн да. Бир балл 64 сомдон 150 сомго чейин болот. Мисалы, сиздер косметика, духилерди алсаңыздар, ал мындай көбүрөөк балл бериши мүмкүн. Баттарды, анан кухняда баягы меломоющийлерди, жанагы кийимдерди алсаңыздар, андан бир азыраак балл берилет. Эгерде сиздер көбүрөөк балл топтошум керек десеңиздер, сиздер духилерди, косметикаларды, баттарды алсаңыздар, ошол продукцияларга өтө көп балл берилет. Мына ошентип сиздер түшүнүп алсаңыздар болот. Сиздер менен Перизат Арынова болду. Кийинки видеолорумда көрүшкөнчө.